Geldim kızmaktan. Bardak mı? Ош шаарынын Жапалак айылынын тургуну Нуржан Райымкулованын 7 баласы бар. Дал ушинтип Нуржан айым күн сайын 5 баласын мектепке узатып, кайра тосуп алат. 2 баласы жаш болгондуктан үйдө карайт. Балдардын жаш айырмасы 2 жаштан 1 жаш 3 айга чейин. Азырынча иштебейм, балдарым жаш. Ошо 7 балам карап эле мектепке жөнөтүп, 5 балам окуйт. Экөө үйдө кичинекей, садикке бербейм, үйдө эле карайм. Нуржан айымга Баатыр эне намын алганын бүгүн кабарлашкан. Өзгөчө кубанып турганын эне балдарын түйшүгү менен алып урушуп, күнүн үй тиричилиги менен өткөрөт. Азырынча балдарга тарбия берип, үйдө отурууну туура көрөт. Бул балдарга татыктуу тарбия берүүгө чоң мүмкүнчүлүк жана милдет деп белгилейт. Балдарынын улусу кичүүсүнө сабак окутуп, Баатыр эненин жумушун жеңилдетет. Ар бир баласынын чогулушуна калтырбай барып, ийримдерге катыштырууга да жетишет. Пандемия учурунда гана электрондук сабактарда телефондордун жетишсиздиги бир аз кыйынчылык жараткан. Азыр эми күнүм кантип өткөнүн билбейм. Саар турасың, мектепке жөнөтөсүң, анан эле обед башталат, обедин бересиң, кайра эле кеч кирип, ушулар менен күндүн өткөнүн деле билбейм. Чындыгында ошо кечке эле ошо тамак аш, кирлери, ошо үйдөгү кызмат. Балалуу үй базар, баласыз үй мазар дейт. Балалуу үй болсо ызы чуу болуп күндүн кантип өткөнүн билбейсиң. Ар бир баланын насиби өзүндө да, өзүнүн эмеси менен Алла таалам өзү жараткан, өзү бардык ырзыксы менен берет. Ошо көп баланын деле немеси болбойт. Билбейм, кыйналбадык биз. Электронный окуп аттык үйдө. Ошо телефон жетишпей неме кылып, бир телефон менен окуп калабыз кээде. Ошентип алып неме кылып окуп атышты. Пандемияда кичине кыйналдык үйдө. Нуржан айымдын жолдошу чек ара кызматында эмгектенет. 3 жыл мурун пенсияга чыгып, үй бүлөсүн камсыздоого маянасы да көбөйгөндүгүн айтат. Көп баланын атасына мамлекет тарабынан бул жылы 2 бөлмөлүү батир берилген. Руслан мырза балдары Кудайдан берилген белек экендигин айтат. Мекенге да кызмат өтөө менен бирге ата милдетин да так аткарып келет. Жумушка байланыштуу алыскы аймактарда көп болот. Ага карабастан үйдө болгондо жубайына балдарды кароодо ар тараптан жардам көрсөтүп турат. Мен өзүм үйдө болгон учурда колдон келишинче бардыгына жетишем. Машина менен бардыгына жетишкенге аракет кылам. Эми мына кызматыма байланыштуу көп моменттерде жок болуп калам. Эми алма-алда аялым өзү деле чыйрак, машина өзү айдай албайт, бирок такси дегендей, маршрутка, автобус дегендей ошол нерселер менен колдон келишинче бардыгына жетишет, үлгүрөт. Ата-эненин орду бөлөк, бир тууганын орду бөлөк, сагынуулар эмелер болот, бирок эми булардан дагы артык эми ошол чек араны коргоо ыйык милдет дейт. Ошол милдетибизди аткарып, телефондо сүйлөшүп турабыз сагынганда. Баарын жакшы көрөм. Жиним келгенде тополоң кылганда урушам. Аны жака башка үйгө кирип кетсем аркаман барышат. Кайра эле жакшы көрөм. Кудайга шүгүр деп жүрөм. Кечки ушуларга кант берем, тыйын берем. Ушулар менен алышып, чалышып жүрөбүз, Кудайга шүгүр. Нуржан айым буга чейин бир да баласына жөлөк пул албагандыгын айтат. Тийиштүү документтерди чогултуп тапшырганда жолдошунун айлык маянасы жетиштүү деген жооп алган. Бирок азыркы мезгилде тамак аш, кийимге болгон баалар кымбаттап, жолдошунун маянасы анчейин жетпей келет деп билдирди. Исхак Туратбеков, Гайбил Оозбек уулу, Ош ТВ.